Кыздарды кырк үйдөн тыюу делет. Кыйыр сөз төркүнүн туюу керек. Тыюуну кыюу деп түшүнөбүз. Кыздарды кырк үйдөн сүйүү керек. Пайдалуу пазилет билүү керек. Пайдубал аялзат тирүү белек. Пайгамбар Фатиманы карагандай, фонардай жылмайып күлүү керек. Кыздарды кырк үйдөн сүйүү керек. Кыйкырбай, сабабай жүрүү керек. Үйүндө кадыры жок кыздарыңдын үмүтү тепселерин билүү керек. Кыйыр сөз маанисин туюу керек. Кыздарды кырк үйдөн угуу керек. Сүзмөдөй ай чырай, тили ширин, сүйүлгөн аялзат сулуу келет. Сүйүлгөн аялзат сулуу келет. Сүйүүдөн бейишти куруу керек. Барсбек, Манастар байыр алып, баатырлар сүйүүдөн улуу белек. Жыпары эненин жылуу келек, жытына жылынып туруу керек. Кыздарың бактылуу эне болсун, кырк үйдөн тыйганды тыюу керек. Кыргызым кыз сүйгөн өлкө болсун, кырк үйдөн кыздарды сүйүү керек.